Макул. Лиза, эшектер кайрыдан чык кетсе. Түшүндүм. Лиза, күтө тур. Сыйкырга эмне болдуайтчы? Менин бир нерсени жашырып жатасыңбы? Жок. Менин ишим көп. Балким сен үйгө барасың. Лиза, үйүң ишайып кетти. Долорес көзүң тартып турат деди. Эмнеге андай? Демек сени бир нерсе коркутту. Жолумда турба. Болбосо эшектерди түшүрүйүн. Лиза, сураныч. Айтчы, эмне болуп жатат? Эч нерсе болбой эле. Анда эмнеге катыр болуп турасың? Луиза, сен билип туруп мага атайлап айтпасаң, жок дегенде айтчы, эмне болду? Эч нерсе болгон жок. Кокуй, кечир, өзү-өзү менен чыгып кетти.